Sentyabr kanal jamaatı bugün çoğulup turgan çağıñar. Akırkı jolu tüz efir, akırkı jolun el menen joluğup turgan çağıñar. Sanaripten japsadan emin internet közdöy barıñar. Ay torşul jerde barıbız, jaşıbız menen qarıbız. Akırkı jolun efirdi görgönü gelgen çağıbız. Көңүлүбүздү ичине бөлгөнү келген чагыбыз. Кайтыш болду сентябр барыбыз көмгөнү келген чагыбыз. Айтор элге кызмат кылып да, айтор интернет жактан болсо да жыла берсе болгону, аракетин кыргызга дале кыла берсе болгону. Эми кагылайын доң элдерим, кагылайын бул жерде курбу курдаш теңдерим. Агайын кыргыз чогулуп, бүгүн бири-бири менен жолугуп, кайгырып турган убагы, сентябр деген каналдан айрылып турган убагы, кээ бир өзүң ичинен айбыгып турган убагы, алты сап боло турбайбы, бул акындардын куралы. Жабылса мейли жабылсын, ынтымак болсун калкымда, анткени бизди көрө албаган душмандар ичине салып котурташ. Итчилик кылып бөлбөсүн оң канат менен сол канат, ичкилик кылып бөлбөсүн ээшен молдо теңирче, калпа кылып бөлбөсүн ар түндүк менен түштүк анжыян, арка кылып бөлбөсүн добуш берип партия шайлаганда бөлбөсүн, атадан калган салтыңды кармаганда бөлбөсүн. Анткени илгертен бери келаткан улуу кыргыз экенбиз, көөдөнүндө тилеге жылуу кыргыз экенбиз. Кандай күндү салса да биз сулуу кыргыздой экенбиз. Анткени мындан даң оор күндөрдө айтор көтөрүп келген сентябр, акыйкат чындыкты көп айтып көшөрүп келген сентябр. Силерден ашуулар качан ой болбосун дейли кентабр, эмесе кош бол каналым ой, ошоң эсил кайран сентябр.